Жанагы үй учетта турган үй педофилдердин учетунда турган болот. Муну оперлер прекрасно билген болот. Арканга оратыны асылгандыгы эми айтсаң бул жерде чоң уят тема. Чындыгында мусулмандын күнөөсүн жашырыш бар. Бирок бул жеке менин иниме гана зыяндуу эмес. Ош шаарынын Исанов 93 дарегиндеги батирлердин биринде мындан 7 ай мурун адам өлүмү менен коштолгон окуя катталган. Бул өлүмгө шектүү 29 жаштагы жаран кармалып, ал өз көрсөтмөсүндө маркум тарабынан зордукталып, анын бачабаздыкка кабылганын билдирген. Шектүүнүн тарапташтары бүгүнкү күндө тергөөнүн жүрүшүнө нааразы. Оштогу Исанов көчөсүндөгү үйлөрдүн биринде адам өмүрүн алган окуя өткөн жылдын 22-июл күнү орун алган. Анда 1992 Исламбек аттуу жаран мойнунан бычакталып каза болгон. Кылмышка шектүү катары экинчи кабаттан секирип качып бара жатканда 29 жаштагы Элеман Жаңбай уулу колго түшкөн. Окуядан бери тергөө иштери жүрүп, 5 ирет адам өлтүрүү фактысы боюнча соттук отурум өткөн. Бирок шектүү тараптын жакындары тергөөгө наразычылыктарын билдирип, окуянын экинчи тарабын айтып чыгышты. Бул жерде менин иним бир өлүмдөн калгандыгында мен Аллага чексиз шүгүр айтам. Ал бир өлүмдөн калды. Ошол жерде күрөштү эч кандай бул тааныбайт. Тааныбаган адам. Ал жерден ошентип айтып атат. Колго кирген нерсе менен мен салгылап жаттым дейт. Ушинтип ургулап жатканын билем. Бир маалда түшүм аралашат. Уктап кеткенин билем. Бир маалда түш болгонун билбейм деп атат. Же өңүмбү же түшүм билбейм деп атат да. Айтор ушинтип отуруп баягыны томпок нерсе болмай илешкенде мен урдум, ошондо мени кой берди дейт. Жанагы үй учетта турган үй педофилдердин учетунда турган болот. Муну оперлер прекрасно билген болот. Ушуну билип туруп, жаап жашырып туруп, жанагы үйдүн эгесин ошол жерде болгон адамдардын бардыгын бошотуп туруп, бир мара Элемандын мойнуна алдырып атат. Зордукта уруп, согуп туруп. Бул эмне деген акмакчылык? Мурдатан тополон кылган күнүгө милиция ошол жерде болот. А жерде учетта турган адамды алып туруп, бир көчөдөн алып келген мен бир тууган жээниме бейгүнө апарып туруп, кылмышка шектүү деп туруп апарып, убийство деп туруп статьяларды коюп туруп, бул деген эмне деген? Шектүүнүн жакындары Элеман алданып батирге кирип калганын, андан соң дары кошулган спирт ичимдигин ичип өзүн билбей калган дешет. Ошол учурдан пайдаланып батирдеги 3 эркек киши зордуктап жатканда ойгонуп, өзүн коргоо максатында алар менен күрөшкөнүн билдиришет. Бул окуяга шектүү катары бир гана Элеман кармалгандыктан кылмышка тиешеси бар 2 жаран эркиндикте жүргөнүнө нааразы. Аланып арзымат экен ооба. Жан досу экен. Ону мына сотто билип атабыз. Машинасын сатып үйрүптөр, альфон телефонун сатып үйрүптөр, баардыгын ошо Аяш атасына көргөзбөй кече сотто билинди. Атасы айтты, өлгөн баланын атасы. Ушул маалга чейин эмне үчүн ошо машинаны сатыпсың, альфон телефон сатыпсың, эмне кылдың? Менин балам эмне күнөө ишти кылды сага? Каякта деп. Ону менин баламан көрдү. Элемандын зордукталышы боюнча экспертизанын алгачкы корутундусунда далилденген. Арадан 3 ай өткөндөн кийин экинчи жолу экспертиза дайындалып, геморрой өнөкөт оорусу болгон деген жыйынтык чыгарылган. Шектүүнүн жакындары буга ынанбагандыктан бүгүнкү күндө комиссиялык текшерүү жүрүп жатыптыр. Учурдагы каралып жаткан кылмышы адам өлтүрүү фактысы менен козголгон. Ага экспертиза дайындалган. Экспертизада биринчисинде ошол зордуктаганы зордукталышы мүмкүн деген таризде экспертизанын корутуусу чыккан. Андан кийин да экинчи экспертиза дайындалганда ал жерде жок, өзүнүн геморрой дарты менен ооругандыгы чыгарган экспертиза. Бүгүнкү күндө алар наразы болгондугуна байланыштуу биринчи 2023 жылдын 1 февраль күнү комиссионный республикалык экспертизага өтүнүч менен кайрылган. Бүгүнкү күндө ал боюнча ошол экспертизанын корутундусунан кийин кошумча маалымат берилет. Бүгүнкү күндө экспертизанын 3-чү комиссионный корутундусу чыга элек. Биринчи окуя орун алган көп кабаттуу үйдө кошуналар бул жайда ар дайым ызычуу болуп келгенин, каза болгон жаран үй ээси менен ар дайым чогуу жашаганын айтышат. Ал эми өлүмгө шектелген жаранды ошол күнү көргөнбүз дешет. Арзы Мамат менен Ислам пайда болушту. Анан дагы башталды пьянки, гулянки. Калар бар да, ошол жерден түшүп келатыптыр. Ошо бир бетин көрбөдүм, иши бир бала түшүп келатат да. Кийин милиция кармап келди, ошондо көрдүм, что это был Элеман. Менден сурашты, тааныйсызбы деп. Мен аны биринчи жолу көрүп атам. Себеби ага чейин Арзы Маматтын достору келгенде мен таанып бүткөм, себеби чыгат элем да.
урушканычы. Ошондо анан элеман не деди, я не знаю, не слышала, потому что я не выходила на улицу. Я была в шоке, короче, как так, не болду депчи. Бачабаздыктагы бул окуянын калыс тергелип, күнөөлүүлөр өз жазасын алуусун эки тарап тең талап кылышат. Соңку сот отуруму жакынкы күндөр өтөт. Ал эми кылмышка тиешеси бар делген үйдүн ээси маалымат берүүдөн баш тартты. Эске салсак, буга чейин жогорку кеңеште бачабаздарды бычуу сунушу көтөрүлгөн болчу. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.